Кыздардын укугун тепселөөгө жол бербейбиз. Кыздар зордук зомбуксуз жашоого татыктуу. Биз кыздарды коргойбуз. Биз зордук зомбулукка каршыбыз. Эжик айтыңызчы, биздин мектеп кыздар федерациясына мүчө болгондон бери кандай өзгөрүүлөр болду? Кыздар федерациясына кошулгандан бери мен көп нерсени байкадым. Биздин окуучуларыбыз окууга болгон кызыгуу артты. Китеп конкурстарына катышып аталмыш учурда ошондой эле балдар кеңеши, кыздар кеңеши өтө сонун иш алып барып жатышат. Мен ушуларды байкадым. Мындан артык дагы ишмерге чоң-чоң ийгиликтерди каалайм. Биздин айылда бул кызматтын боюнча кеңеш болуп жатат. Мактуулук деген бул кызматтан сайын 90 жылкы мааракеси өткөрүлүп атат. Агай айтыңызчы, зордук зомбулук боюнча шарияттар эмне дейт? Шарияттан зордук зомбулукту кеңири караган эң биринчи иман маселеси. Саламатчылык бүгүнкү күндө Козгат Намыктуу мектебинде зордук зомбулукка каршы 16 күндүк акция башталган турат. Анан идея кызматкери менен дайыма профилактика жүргүзүп келебиз. Бирза окуучуларга зордук зомбулуктун түрүн жана кесепеттерин түшүндүрүп берип жатабыз. Биздин мектепке кандай максатта келдиңиздер? Козгат Намыктуу мектебинин байланыштарыбыз план боюнча эмгек өткөрүп Biz kızlarını koruyoruz. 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 Biz kızlarını маселелердин бири болуп зордук зомбулуктун майда бейбаштыктын кылмыштын түрлөрүн алдын алуу болуп эсептелет. Зордук зомбулукка деген ситуация деле өтө чын коопкук бир эле биздин айыбыз мамлекет боюнча коопкук мүмкүн